Kazakistan, Индия, Түркменстан, Иран, Япония, Өзбекстан, Монголия жана Кыргызстан. Бул 8 мамлекеттин спортчулары Ош шаарына топтолушту. Алыш белбоо күрөшү боюнча Азия биринчилигине жалпы 200'den ашуун спортчу келген. Эркек балдар жана кыз келиндер арасындагы бул турнирдин жеңүүчүлөрүнө Турцияда болуп өтүүчү көчмөндөр оюнуна жолдонма берилет. Вообще родина борьба на поясах и лыж, основатель является Байман. Бул спорт түрүнүн негиздөөчүсү коомдук ишмер, саясатчы Байман Эркинбаев болуп саналат. Бул спорт түрү байыркы болсо да заманбап спорт түрүнө айлантып, эрежелерди кошуп, Дүйнөлүк Федерацияны, калыстар бөлүмүн жана айланасындагы 80'ге жакын өлкөнү тарткан. Андыктан биз Азия чемпионатында дал ушул Ош шаарында өткөрүүнү туура көрдүк. Мындагы эл спортту жакшы көрүшөт жана бул самалык Кыргызстандагы аймактарды өнүктүрүүгө да багытталган. Поэтому мы решили как бы провести чемпионат Азии в Оше. Мухлисахан Сатыбалдыева Өзбекстандык болбан. Ал кыз келиндер арасындагы алыш белбоо күрөшү боюнча 55 салмактык категорияда күч сынашууда. Өзүнүн салмагында классикалык алыш күрөшү боюнча 1-чи орунду ээлегени жетишти. Эми эркин алыш күрөшү боюнча 3-чү орун үчүн монголиялык атаандаш менен кезигишет. Мухлисахан Ош шаарына 1-чи жолу келгенин, элдери меймандос экенин айтат. Бул мусабака жүдө кызыгын отума. Ош шаарына 1-чи жолу келишим мага аябай жакты. Турнир өтө кызыктуу өтүп жатат. Буйруса Өзбекстанга 1-чи орунду алып кетебиз. Насип кылса 1-чи орунду алып, алтын медаль менен Өзбекстанга кайтабыз. Чемпионатка дүйнөлүк класстагы калыстар да тартылган. Алардын баамында мурдагы жылдарга салыштырмалуу алыш күрөшүнүн деңгээли өсүп жатат. Проведение соревнований организовано отлично, у нас проблем не было с размещением, с питанием, все организационно привозили вовремя, отвозили, все на высшем уровне. Өзүм көз карашым бул өтө чоң деңгээлде өткөрөт, себеби бунчалык 300 участник болот бул жерде, бул өтө чоң деңгээлдеги кандай десем уровень да. Кайсы мамлекеттердин жакшы даярдыгын көрдүңүз? Бул жерде мен азыр Өзбекстан менен Ирандын өтө жакшы даярданып келгенин көрүп атам. Себеби булар мурдагыдан караганда бир топ эле алдыга өсүштүр. Ош шаарындагы туруксуз аба ырайына байланыштуу калаада 2 күн суу болбой, элдин жергиликтүү бийликке нааразычылыгы жаралды. Бул ири спорттук иш чарада дал ушул убакытка туш келди. Деген менен Индиядан келген спортчулар мейманканада 2 күн суу болбогонуна көңүл бурушпаганын айтышат. Аларга ыктыярчылар тобу суу жеткирип берип, маселени ынтымакта чечишкенин кошумчалашты. Биздин жатаканада 2 күн суу өчүрүлдү. Отелде бир аз кыйынчылык болду, бирок ага анчейин деле көңүл бурган жокпуз. Кыргыз эли аябай меймандос болгон үчүн бизге жардам берип турушту. Өзгөчө ыктыярчылар тобуна ыраазычылык билдиребиз. Эки күн күч сынашкан балбандардын мыктылары аныкталып калды. Кыргызстандык спортчу Элзада Момунжанова башка өлкөлөрдүн катуу даярдыкта келгенин байкаган. Ал 55 салмакта килем үстүнө чыгып, ирандык атаандашын жеңип, 4-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюнуна жолдонма алды. 55 килограмм салмакта күрөштүм. Атаандаштар аябай кыйын, аябай күчтүү. Иран, Монголия, Өзбекстан, Түркменстан, ушулар биздин негизги атаандаштарыбыз келет, болуп келет. Алыш жаралгандан беричи аябай кыйын болду мен үчүн жеңиш. Күздө өтүлүүчү Турция мамлекетинде өтүлүүчү сентябрь айы акыры, октябрдын баш айлары өтөт экен. Ошол жакка буйруса кийинки даярдыкты ошол жакка даярданып баштайбыз уже. Алыш белбоо күрөшү боюнча 1-чи жолу ачык чемпионат 2002 жылы Ош шаарында өткөрүлгөн. Ага 21 өлкө дүйнөлүк алыш федерациясына мүчө болуп киришкен. Күрөштүн бул түрүндө спортчулар атаандашынын курунан кармап, улаткан аракет кылышат. Алыш күрөшү кыргыз элинен улуттук спортту. Алгач аны коомдук ишмер саясатчы Байман Эркинбаев түптөгөн. Улукбек Салиулу, Азамжан Бузуриков, ТМЖ жаңылыктары.